Жырткычтар, жырткыч жаныбарлар, жырткыч канаттуулар, булар дагы шариятыбызда харам. Жырткыч деген эмне дегени? Жырткыч деген ошол тиши менен барып, ошол нерсени экинчи жаныбарды эмне кылат? Айырып салат, жеп салат. Же баягы тумшугу менен барып оюп салат. Колундагы тырнагы менен келип туруп эмне кылат аны? Аны баягыдай кысып өлтүрөт. Түшүнүңөрбү? Мына ушул жырткычтардын белгиси болот. Яни өздөрү ууга чыгып, уулук менен, уу менен өзүнү баккан куштар, канаттуулар, жаныбарлар, булардын бардыгыны эмне деп айтабыз? Жырткыч жаныбарлар дейбиз. Буну араб тилинде саб'ият дейт. Булар бардыгы харам. Саб'ияттын бардыгы, жырткыч жаныбарлардын, жырткыч куштардын бардыгы харам. Жырткыч куштардын, жаныбарлардын харам экендиги Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мубарак хадистеринде айткан. Булардын харам экендиги хадистерден билинет. Ал хадистер аябай көп. Мисалы бир хадис Абу Са'лаба разыяллаху анху риваят экен, Бухаридин риваяты. Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям наха ан кулли зинаби минас-сиба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ар бир зинаб, аягыдай курт тиши бар жырткычтардан тыюу салган, аны жегенге болбойт деген хадис. Мындай хадистер аябай көп. Башка риваятта да наха ан кулли зинаби минас-сиба ва ан кулли зи михлаб минат-тайр. Көрдүңөрбү? Жаныбарларда зинаб дейт, мына жерде эки тиши болот. Ошо тиши менен ал эмне кылат? Аңчылык кылат. Ошо менен жыртып салат, тигини алып жейт. Бул зинаб. Зи михлаб дегени тырнагы бар деген сөз. Мына бүркүт, бүркүткө окшогон жаныбарлар бар, ителиги башкалар, алардын тырнагы болот. Алар ошо тырнагы менен эмне кылат? Баягыдай оюп, кысып, баягы эмесини өзүнүн тамагын алып жейт. Демек, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте ар бир жырткычты харам кылды. Ал зинаб болсо, жырткыч жаныбарлар, зи михлаб, жырткыч куштар, канаттуулар. Бүт бардыгы харам. Демек, шариятыбызда жырткыч нерселерди дагы харам кылган, аларды жегенге, ичкенге, аларды колдонгонго болбойт.